100%га биринчи компонентти алышты. 6000 адам Синофармды алды, 2000 адам Спутник Вини алды. Анан 75%ы экинчи этапты бүтүп атышат. Анан сурап аткан аябай көп болуп атат, күндө келип атышат, сурап атышат. Элдин ушундай түшүнүгү, эл түшүнө баштады. Эң биринчи бул деген алдын алуу, ошо эмдөө иш чаралары өтпөсө, ушу илдетти биз жеңе албайбыз деп. Дарыларга. Биринчисин жакшы өттү, мындай коркушкан, мындай андай мындай эме осложнение болот, бирок жакшы эле, температура болгон жокмун, ал акыбалым жакшы, самочувствием жакшы эле. Анан бирок прививка сөзсүз алыш керек да деген киши, тем более сөзсүз алыш керек, элге жуктурбаш үчүн, элден да, өзүң да эме коопсуздукка карата өзүң алыш керек сөзсүз.